Депутат Элвира Сурабалдиева парламент жыйынында төрөтүүлөрүндө бейби боксторду ачуу керектигин дагы бир жолу билдирди. Ал мындай чакырык менен бийлик өкүлдөрүнө, анын ичинде вице-премьер-министр Эдил Байсаловго кайрылды. 3 январда дагы Кызыл Кыя шаарындагы мечиттин биринен ак шешепке ороп тиги ымыркайыбыз табылыптыр да. Урматтуу өкмөт мүчөлөрү, урматтуу вице-премьер да. Эми кайсы жумуш менен алек болгонубузду мен кээ бирде түшүнбөй калам, бирок бул маселени көзөмөлгө алып туруп, давайте уже жанакы бэби бокс маселесин чечеличи. Ымыркайларыбызды ар бир роддомдун астында мы можем это сделать приемные пункты. Дүйнө жүзүндө бул маселе ошентип чечилип атат. Расмий түрдө бир где-то бир 3-5 мүнөттө мүмкүн ой пикирин өзгөртөт, ошол эне баласын кайра алып кетем дейби деген убакыт берилет экен. Андан кийин ошол бокс жабылат экен дагы, и доктурлардын тарабына өтөт экен да, роддомдордун астында. Канча бала тиги эми каза болуп калбасын деп капа болуп атам да. Мусоркага чейин таштанды жактын арасында таап атабыз, бул туура эмес болуп атат да. Сурабалдиева 3-январда Кызыл Кыядагы мечитте жаңы төрөлгөн ымыркай табылганын эске салды. Анын апасы Кадамжа районундагы Орузбеков айылынын 16 жаштагы тургуну экени аныкталган. Ымыркай шаардык ооруканага жеткирилген. Учурда анын абалы жакшы. Милиция бул факты боюнча текшерүү иштерин жүргүзүүдө. Клооптун изилдөөсүнө ылайык, Кыргызстанда 2010-жылдан 2024-жылга чейин 1000ден ашык ымыркайды таштап кетишкен. Наристелер коомдук ажатканалардан, таштанды челектеринен, талаа түздөн, үйлөрдүн жана батирлердин кире бериштеринен табылган. Анын ичинен кеминде 44 ымыркай чарчап калган. Балдарын таштап кеткен аялдар мындай аракеттин күйөөсүнүн жоктугу же ата-энесинен корккондугу менен түшүндүрүшкөн.